Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Ак Булак айылындабыз. Ак Булактан бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын коросунан, достор, дыйкандардын таптаган аттарын сиздерге көрсөтөбүз. Алдыңызардагы жерде кашка, андан кийин дагы бир тор ат чыгат, иншалла. Эки ат көрсөтөбүз. Эгерде аттар жакса, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Шергазы акадан мен бир кыскача маалыматын сурайын. Шергазы ака, ассалому алейкум! Алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Болду, ушул жерден кайта бериң, ака. Дыйканчылык аттары чыгат экен, а? Дыйканчылык аттар. Жаштайынан карабайсыз буларды, а? Өзүңүздүн энчи аттарыңыз? 1 жаштан бери. 1 жашынан бери кармайсыз. Могу жерденин жашы канча сүйөлүп калды? Азыр 5тен 6га да. Жазга буюрса үч асы экен, а? Жазга үч асы. Жаныбар үч каяк экен да бул, а, Шергазы ака? Кандай, улакка чабылдыбы? Улакка чабылды. Жашынан бери эле. Жашынан бери эле уже чабылат. Такшалып бүттү да, жаныбар. Жаш тууралуу 6 жаш, а? 6га толот. 6га, жазга 6 жаш, азыр 5 жаш экен. Кара байыр, а, өзүнүн таза кандуу, а? Таза кара байыр. Таза кара байыр. Секен бастыра бериң, ака, мындай баасын көрөт секен, а. Так, мүнөзү кандай, ака, жоош элеби? Мүнөзү жоош. Кармаганга, а? Кармаганга жоош. Жоош. Ден соолугунда айып жок? Айып жок. Туяктары таза? Таза. Төрт туягы. Бою канча чыгып калат, Шергазы ака? 50 мисти да, 55. 1,55, а? Ушунда токтотуп коюңуз, ака. Мына, ака, мойну башы узун, таза кандуу кыргыз жылкысы. Алиги жаныбарды кечке чапсаң дагы жүгүрө турган ат издегендер болсо, алдыдагы жерде кашканы көрүп, соодалашып алсаңыздар болот. Мындай алиги кашкасы дагы өзгөчө, сыны жакшы. Бою 1,55 дедиңиз, а? Жеп ичинде ден соолугунда айып жокпу? Жакшы, жок. Сөз болушу мүмкүн эмес тең. Баасын канча коебуз эми, ака? Анда бир дыйканчылыктай кылып айтыңыз эми, бир келиштирип. 230. 230 000 сом, а? 2500 же болбосо 2600 доллардын тегереги болот. Биз бүгүн курс менен экран бетине чагып жайгаштырабыз. Жакса, аттарды келип көрүп соодалашасыздар. Экинчи номерде дагы бир келишкен тор ат бар, а? Тор ат бар. Аны дагы көрсөтүүнү баштайлы анда, Шергази ака. Алып чыга бериң, кеттик. Мынакей, достор, экинчи номердеги тор кашканы сиздерге бир көрсөтүүнү баштайлы. Шергазы ака, экинчи номердегиңиз өспүрүм окшойт, а? Өспүрүм. Өспүрүм ба? Мунун жашы канча болуп калды? 3төн 4кө чыкма. 3төн 4кө чыкма. Ошондо бышты экен да азыр эсеби, а? Бышты. Ака, породасы кандай мунун? Породасы. Кайтара бериң ошол жерден. А? Бишкектен келген кулунуна. Кулун мезгилинде Бишкектен келген. Ошол турат да. Али сал азыраак мингеген, а? Улак көрө элек. Улак көрө элек. Көрө элек улак. Бир жакшы өспүрүм издегендер үчүн, а? Өспүрүмдүн бир бою дагы, жаныбар, 1,60, 1,60 чыгабы? 65, 60. 60 плюс экен да ошондо, а? 1,60тын үстүндө. Жакшы бир өспүрүм издегендер. Ден соолугунда айып жокпу? Айып жок. Мүнөзү жоошпу, ака? Жоош. Кармаганга, а? Мойну башы узун. Бийик өспүрүм экен. Улак көрө элек дедиңиз, а? Улак көрө элек. Мени үйрөтүлдү. Бир алиги катуураак адамдын колуна барыш керек экен да бир, а? Чодоп койгончу алдыга. Мынакей. Ден соолугу жакшы. Туяктарында айып жокпу, ака? Айып жок. Араса бир үч каяк болгудай, а? Жүгүрүп чапсак болобу? Биз чаба берчи ойнудан бери карап. Бир кое бериң ушул жерден. Ha. Силерге үстүдөгү адам биринчи жолу минген окшойт муну, а? Чочулап атат. Чочулап атат, а? Кой бер. Баягы биринчини жакшы чаптыңыз эле, будан кичине коркутасыз, а? Баасын айтың анда, Шергазы ака. Жакын 250 000. 250 000 сом. Жок. Ошондо 2800 доллар болот экен, а? Соодалашабыз, а? Соодалашабыз. Соодалашабыз, баалашабыз. Дыйкандардын колун кармап келип, соодалашып баалашыңыздар. Мына эмне деген тамгасы, эмне бул? Мына ушул эмге басылса керек да, а? Кимге Бишкектен келген майдандар? Ооба. Мынакей туяктарын бир жакындан көрсөтөйүн. Такалар дагы бир аз эскириптир, а? Туяктар өсүптүр. Жакшы. Бою дагы ошол, ооба, 1,60тын үстү. Шергазы ака, соодаңызды берсин, ака. Аттарды ээсине тапшырың иншалла. Бир жакшы клиенттер келсе бериң. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.